Калыптанган көз караштарды жоюу, кыялдарды ишке ашыруу, бирдей укук, бирдей мамиле. Аймактарда даярдалган теңдик уктуруусун сунуштайбыз. Кыргызстан боюнча баардык орто билим берүү мектептеринде кыздар комитеттери түзүлүп, өз иштерин жүргүзүп келишет. Кыздар комитетинин негизги максаттары өсүп келе жаткан кыз балдарга туура маалыматтарды берүү, кесип тандоого багыт көрсөтүү. Бул кыздардын келечегине жол ачуу болуп саналат. Мектептеги кыздар комитетинин түзүлүүсү ар бир мектеп үчүн маанилүү. Элет жериндеги кыздар өз укуктарын, эмнеге милдеттүү экендиги тууралуу билүүсү зарыл. Мындан тышкары, үй бүлөдөгү зомбулук, эрте никеге туруу, ала качуу, гендерлик теңчилик жана коомчулукта өзүн алып жүрүү жөнүндө маалыматтар берилет. Барскон айылындагы Эшмамбет Кендирбаев атындагы жалпы орто билим берүү мектебинин балдардын класстан тышкаркы иштерин уюштуруучу Тахмина Алымкулова пландалган иш-чарадан тышкары кырдаалга жараша чектен чыккан окуучу кыздар менен өзүнчө дагы иштерди алып бараарын билдирди. Мектептин ички эрежелерин сактоо, мектеп формасын кийип жүрүү боюнча эскертүүлөрдү дайыма берип келебиз. Эгерде ошол эскертүү алган кыз формасын, же болбосо мектептин эрежелерине баш ийбей, чачын боёп, же болбосо жанагы кирпик, каш, макияжды аябай көп коюп алып келген кыздар менен жекече өз менен сүйлөшүп, эскертүү беребиз. Андан сырткары класс жетекчисине дагы билдирүү жасап, аны менен дагы сүйлөшөбүз. Анан такыр баш ийбей койгондо, анан кыздар кеңешине салып, анан мисал катары ортого алып чыгып, талкуу жүргүзөбүз. Мындан тышкары өзүн алып жүрүү эрежелерин сактаган кыздар менен дагы ар кандай иштерди алып барып, талкууларды, жыйындарды өткөрүп турабыз. Аталган мектепте жалпысынан 1400 окуучу билим алат. Алардын 637си кыз. Мектептер арасында кыздар комитетинин түзүлүп, иш алып баруусу чоң мааниге ээ экендигин мектеп директору Тынчтык Тойгонбаев билдирди. Директордун айтымында, мектептеги кыздардын тарбиялык иштерине эле көңүл бурбастан, алардын маданиятына, өсүп жетилүүсүнө дагы көбүрөөк маани берип, ар кандай иш-чараларды өткөрүү менен бирге колдоо көрсөтүп келишет. Мындан тышкары, алардын санитардык, гигиеналык жана физиологиялык өзгөчөлүгүнө тиешелүү маселелерди карап турушаарын кошумчалады. Кыздар менен иштөөнүн өзүнчө бир багыты болот. Кыздар кеңеши эмне иш кылат? Мектепте жанагы кыздардын тарбия иштери айрыкча жүрүм-туруму боюнча иштерди алып барат. Жеке эле ал жүрүм-турум эмес, санитардык, гигиеналык абал деген да болот. Анан кыздар менен ошо маселесин дагы эжелер карап турушат. Алардын физиологиялык өзгөчөлүктөрүнө тиешелүү маселелер жаралып калса. Биз үй бүлөлүк баалуулуктарды сактайбыз. Биз татыктуу билим алуу үчүн күрөшөбүз. Атуулдук, адеп ахлак жана туура тарбия бул биздин приоритет. Дал ушундай сөздөр ар бир кыздар комитетинин чогулушунда айтылат. Бул кыздардын мектеп убагынан тарта укуктарын билүүгө максатталган атайын кыздардын кыймылы. Бирок адистердин айтымында кээ бир мектептерде кыздар комитети деген жок. Эгерде кыздар комитети кыздардын билимин жогорулатуу, лидерликти үйрөтүү, эл арасындагы жашоо көндүмдөрүн бере турган болсо, анда бул кыздар кийин жоголбойт дейт. Кыздардын укуктарын жана мүмкүнчүлүктөрүн кеңейтүү боюнча адис Мунира Норузбаева. Эгерде кыздар комитети түзүлө турган болсо, демек кыздар өздөрү иш-аракеттерди алып барып атканда, алардын жоопкерчилиги көбөйө баштайт да. А именно мектеп курагында биз ошол жоопкерчиликти алуу, чечим кабыл алуу процесстерине катышуу деген нерселерди эл арасында баягы жашоо көндүмдөрүн үйрөнүүнүн баарын бере турган болсок, кийин алар мектепти аяктагандан кийин кесиптик билим алуу жагына кете турган болсо дагы бул кыздар жоголбойт. Эгерде мен өзүм кыялын билсем, өзүмдүн кантип пландоо экенин биле турган болсом, мен жок деп айта алганды билсем, кыздар комитетин түзүш керек. Даярдаган Гүлкайыр Осмоналиева, саламатта туруңуздар.